Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Акыркы күндөрү YouTube'da ачасыңбы же Facebook'da ачасыңбы окшошкон эле бир видеолор чыгып жатат. Айтсаң эле ал жакта Садыр Жапаров менен Ташиевди каралаган видеолор. Ал жерде ушул коррупционерлер булар Кыргызстанды тоноп атышат, урдоп атышат, бардык нерсени өздөрүнө каратып алышты деген видеолор аябай көбөйүп кетти. Башында чыкканда анча-мынча адам ишенип турган видеолор чыгып атты. Чынын айтканда өзүбүз дагы ишенип калайлык дедик, анан бирок карап көрсөң бул жерде бир чоң оюн бар экен да. Анткени ошол баягы эле Темиров Лайф, аны билесиздер, Америка каржылайт. Ошондой эле Тилекмат Куренов, Мелис Аспеков дегендер бар. Ошолор бир күндө окшош кылып чыгара башташты видеолорду. Анан тип карап көрсөң видеосунун бир мааниси деле жок да күнөөлөгөнүн. Мисалы бүгүнкү чыгарган видеосунда Мелис Аспеков айтып жатат: Садыр Жапаров аябай жаман адам, бул кекчил, Камчы Көлбаевди дагы ошол өлтүргөн деген сыяктуу да видеосун карап көрсөң. А эгер Садыр Жапаров ушундай жаман адам болсо, эмнеге Садыр Жапаровду президент кылабыз? Бул аябай жакшы, бул патриот деп башында өзү кыйкырып жүрдү эле го. Анан өзү коррупцияга түшүп калып, Садыр Жапаров анын ошондой экенин билип калгандан кийин жумуштан айдап камагандан кийин ушул видеолорду чыгарып жатат. А Аспеков айтат го, мисалы мен патриот адаммын, бир тийин жеген эмесмин, ушундай аябай жакшы адаммын деген сыяктуу айтып жүрөт дайыма. Эгер ушундай жакшы адам болгон болсо эмнеге ошол башында бир кыйынчылык күн түшмөйүнчө ошол нерселерди айтпады ага чейин? Мисалы үчүн Садыр Жапаров ушундай жаман адам, буну президент кылып шайлабак эле элдер деп эскерткен жок. Жок, андай эмес да. Анткени өзүнүн эле баягы булардын ою азыр эптеп тополоң кылып кайра көтөрүлүш кылып бийликке келсек деген бир үчү бар адамдар да чынын айтканда. А Темиров Лайф деле күндө бир нерсени сүйлөп чыгат, бирок анын сүйлөгөнүндө эмес жашоо. Ал өзү Америкада туруп алып Кыргызстандагы жашоону каяктан билет? Азыр мисалы үчүн Кыргызстанда сиздер жашап жатасыздар, а мурункудан караганда мисалы үчүн жолдор кандай оңолду? Сонун болуп калды. Жаңы үйлөр түшүп сонун болуп. Эми бүт нерсе оңолуп жатат. Канча техникалар кирип жатат, Кыргызстандын армиясына канча курал жарактар сатылып алынып келинди, аны биз көрүп турабыз да. Алар Америкада отуруп алат экен дагы биздин жашоону каяктан билет алар мисалы үчүн? Анан дагы бул жерде Ташов дегени чыгып атат. Ишылып булар өзүнчө бир компания болуп алышты. Азыр компания болуп алып эптеп ушуларды каралап жок кылсак деген. Ошол видеосунда анан Камчы Көлбаевди айттык. Камчы Көлбаев анан Матраимовду айтыптат. Матраимовдон акча алган депчи. Матраимовдон акча алган деп айтыптат, бирок эч кандай бир документи же бир чеги жок да алганын тастыктаганчы. Жөн эле айтып койсом элдер ишине берет дегенби? Эгерде ошол Матраимовдон акча алган болсо элдин көбү ырас кылыптыр десе керек эле. Себеби мурунку президенттер Матраев менен дос болуп, куда болуп, бир тойдо жүрүп, ошол менен бөлүшүп жеп жүрүштү го. А Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев келгенден кийин Матраимовдун бардык нерсесин алып, мамлекеттин казынасын толтуруп жатышат ошого окшогон коррупционерлерди. Ошондуктан булар Матраимов менен буларды байланыштыра турган бир нерсе бар деп айтса, билбейм, бир акыл эси бар адам ишенбесе керек. Анткени Матраимовду жок кылып салышты го, мындайча айтканда. Көлбаевди деле өлтүргөнүнө эч ким өкүнгөн жери жок. Көлбаев канча адамдарды тоногон, канча жаш бизнесмендердин бизнесин тартып алган, жер үйлөрүн тартып алып койгон, канча адамды чынын айтканда өлтүргөн, аны дагы баардыгыңыздар жакшы билесиздер. Ошондуктан туугандар булардын сүйлөп койгон сөзүнө эле ишене бербеш керек. Биз Кыргызстан оңолуп келаткан Кыргызстанды өзүбүз сакташ негизи. Булардын ошо жаман оюна биз эч качан кошулбашыбыз керек да, мындайча айтканда. Бул жерде Американын да колу бардай көрүнөт. Анткени ошо Темиров Лайфты деле Америка каржылайт да. Булар эптеп башка президент алып келип Россия менен биздин мамилени бузуусу бар да. Өзүнүн айтканы мисалы үчүн баягы Равшан Жээнбековго окшогон бирөөнү алып келген болсо андайлар, мисалы үчүн мен Россия менен болду мамилени үзөбүз, биз Америка менен достошобуз деп Зеленскийге окшоп чыккан болсо, билесиздер, а Россия ушул жерде турат. Анда дагы биз дагы ошо Россия менен согушка туура келет мисалы үчүн. Ошондуктан бизге Америка наркы беркинин кереги жок. Жакын кошунабыз ушул Россияда канча адам иштеп жүрөт? Ошондуктан ойлонушубуз керек албетте туугандар. Албетте өзүңүздөрдүн оюңуздарды комментарийга жазып кетиңиздер, каналга жазылганды да унутпаңыздар. Мына Жалал-Абадта деле билесиздер, өтө баягыдай мен кыйынмын, положениесин дегендер бар эле, билесиңерби?
Biyağı Karadaryalıklar, biyağı Toğluklar, biyağı Barkılıklar talaşıp öyle tırtışıp yatış içeri. Kanavuş olardı az bürüyor. Bürüyor çok. Bürüyor bulup görsün. Buna bilesinler, o şey Jallabatta o şey bölüp alışıp Sputnikliktir, Smuluklar, Sentirlikler bolup bölüp alışıp çavuşup geçişkenler. Esin erdi mi? Yaş balılar da mektepliktir uçuna yola başlayan bol çok. Mektep yaşından başta öyle Smuga, Sentir kirbeyt, Sentirge Sputnik var vayt, Sputnik'e Sentir var vayt, uçuna yola kettiler. Buna uçurum barın joyduk. Bunun arayı mınday ol boy. Mınday ol boy. Bandittik. Cevol olsa kılmıştuğuluk, canağı da ideologiya de geldi biz. Tüp damırdan beri çok kılışımız geldi. Yaş ballarımız içine istinen, mektep yaşından başta patriotluğuluka, mekençildikke, mekenin süyüğü, akcaşı oğu, bilim alığa, emgek kılığa yürünüş gerek. Buna hoşunda bana memleketimiz kelecek oldu. Kuday buyursa, hoşunda kelecekte kamsız kılığı için hareketimiz kılığı atavuz. Kutmandu keçiñizder menen urmattuu Kırgızstandıktar, kımbattuu kalayık kalkım, ardaktuu ata jurt. Sizlerge tüz efirden bugünkü kayrılığımdın sebebi Kumtör Altıngeni Kırgızstandın toluk iyiligine birotolo kaytarılganın Kırgız eline jana jalpı dünyölük koomçulukka jarıyalaymın. Sentera menen bolgon talaş tartışты çechüü jana jöngө салуу тууралуу келишимге жаңы эле кол коюлду. Биз эң чоң улуттук байлыгыбыз Кумтөр кенинин Кыргызстанга толук жана биротоло өтүшүн камсыздай алдык. Ошентип Кумтөр кени толугу менен Кыргызстандын энчисине өттү. Бүгүнкү күндү өлкөбүздүн тарыхындагы чыныгы бурулуш учур деп атасам, аша чапкандык болбостур. Анткени элибиз бүгүн өз тагдырына болгон жоопкерчиликти өз колуна алды. Улуттук кызыкчылыкты коргоо деген дал ушундай болушу керек. Мен жалпыңарды, бүткүл элибизди бул жетишкендигибиз менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Эмесе мен сиздерге макулдашуунун негизги жоболору жөнүндө айтып берейин. Мындан ары Кумтөр кени толугу менен Кыргызстанга таандык, башкача айтканда Кумтөр Gold Company ишканасынын 100% акциясы Республикабызга тиешелүү. Биз кенди өткөн жылдын май айында ага тышкы башкарууну киргизген күндөн тартып эсептелишине жетиштик. Демек 2021 жылдын 15 майынан берки бардык таза кирешелер, тагыраак айтканда 323 миллион АКШ долларынан ашык каражат биздин менчик экендигин расмий түрдө таанытканга мажбурладык. Мындан тышкары, Центера бизге өткөн жылдын 3 кварталы үчүн дивидендтерди төлөп бермей болду. Анын көлөмү болжол менен 11 миллион АКШ долларын түзөт. Дагы бир жетишкендик. Центера кыргыз тарапка 50 миллион АКШ доллар өлчөмүндөгү бир жолку төлөмдү да төлөп берет. Буга да жетиштик. Биз Кумтөргенин рекультивациялоо фондуна карата көзөмөлдү толук өзүбүзгө кайтарып алдык. Бизге 53 миллион доллар келет. Бул каражат мурда Лондон банкынын трасттык эсебинде сакталып келген. Центера 2021 жылдын май айындагы алтындын партиясы үчүн алар алып кете албай калган 29 миллион долларды төлөп берүү боюнча койгон талабынан баш тартты. Центера АКШ'da, Швеция'da, жана Канада'da кыргыз тарапка каршы козголгон бардык соттук териштирүүлөрдү жана дооматтарды токтотмой болду. Ал эми Кыргыз Алтын ачык акционердик коому Центерадагы 26% үлүшүн өзүнө өткөрүп алат. Ошол эле учурда Центера аталган акциялар пакетине укуктарды өткөрүп берүүгө байланыштуу Канаданын мыйзамдарына ылайык бардык салык төлөмдөрүн өз эсебинен жабат. Биз кыргыз тараптагы Центерага каршы козголгон бардык соттук жана башка иштерди, дооматтарды токтотобуз. Ушундай шарттарды макулдашууга жетишүү оңой олтоң болгон жок. Анын ар бир пункту боюнча чечим кабыл алуу бир жылга жакын убактыбызды алды.
Урматтуу кыргызстандыктар. Азыркы дүйнөлүк курч кырдаалды жана өзүбүздүн абалыбызды эске алсак, жетишилген келишимдин шарттары бирден бир оптималдуу жана биздин пайдабызга Кыргызстандын мамлекеттик жана улуттук кызыкчылыгына чечилгендигине ишендире аламын. Соттук процесстер жана эл аралык арбитраж узак жылдарга созулуп кетерин билесиздер. Мындан да жакшы шарттарга жетишүү үчүн биз бери дегенде дагы 5 жыл убактыбызды, 10 миллиондогон доллар каражатыбызды коротмокпуз. Же болбосо 7-8 жылга созулуп тура бермек. Биздин пайдабызга мындан да оң чечимдердин кабыл алынышына кепилдик жок эле. Бирок биз ал арада көптү жоготуп, убакыттан уттурмакпыз. Созулуп кетсе, ири инвест долбоорлордон куру калмакпыз. Арбитраждык соттук процесстер бүтмөйүнчө инвесторлордун ишеними солгундап, республикага сырттан финансылык каражаттарды тартуу оорломок, өлкөгө тыйын дагы, товар дагы келбей кала турган коркунучка кептелмекпиз. Сүйлөшүүлөр абдан оор болду. Ошого карабастан, биз эң башынан тартып мамлекеттин, улуттун кызыкчылыгын коргоо үчүн бекем турдук. Өзүбүздүн позициябызды чечкиндүү түрдө коргодук. Башында бизди эл аралык коомчулукка жапайы баскынчы катары көрсөтүүгө аракеттер болду. Андан кийин да бизге өтө келишкис талаптарды коюшту. Биз баарына чыдадык, бекем турдук. Биз үчүн маанилүүсү Кыргызстандын жана кыргыз элинин кызыкчылыгы эле. Акырында эң баштапкы сүйлөшүп жаткан позицияларды түп тамырынан өзгөртүүгө жетише алдык. Өлкөбүз үчүн бүгүнкү учурга ылайыктуу, максималдуу түрдөгү пайдалуу жыйынтыктарга жетише алдык деп дагы бир ирет ишенимдүү түрдө айта алабыз. Биздин чечим эл аралык арбитраждык боюнча дүйнөдөгү эң мыкты юристтердин колдоосуна негизделди жана алардын бизге берген кеңеши да ушундай болду. Биздин пайдабыз дегенимди өзүңүздөр баалап, таразалап көрүңүздөр. Эгерде буга чейин биз жыл сайын дивиденттердин символикалуу көлөмдөрүн гана алып келсек, тактап айтканда 20 жылдын ичинде жалпысынан 85 миллион доллардын тегерегинде дивидент алып келсек, өткөн жылдын 7 айында эле 323 миллион доллар таза кирешеге ээ болдук. Быйыл буйурса 500 миллион долларга чейин алабыз деп турабыз. Кумтөргени бүгүнкү күндө орточо эсеп менен 3 миллиард долларга бааланууда. Адистердин эсебине таянсак, жакынкы 10 жылда кумтөрдөн кеминде 5 миллиард доллар киреше алууга жетишебиз. Башкача айтканда, 160 тоннадан 200 тоннага чейин алтын казылып алынат. Бул бюджетке түздөн түз чоң пайда, колдоо десек болот. Мен тастыкталган эсептөөлөрдү гана айтып жатамын. Бирок ал жакта башка дагы мүмкүнчүлүктөр бар. Азырынча алар жөнүндө кененирээк токтолбой эле турайын. Айтайын дегеним, кумтөрдүн чоң потенциалы бар жана элибизге дагы узак жылдар бою кызмат кылат. Учурда тышкы карызды кайтаруунун убактысы жетип, жылына ири өлчөмдөгү каражатты төлөөнүн мезгили келгенин билесиздер. Бүгүн белгилей кетчү жагдай, кумтөрдү көзөмөлүбүзгө алган соң, эми тышкы карызды төлөө маселесинде өзүбүздү ишенимдүү сезип, жеңилденип калдык. Биз сырттан сатып алып жаткан товарлардын, буудай, шекер жана өсүмдүк майынан тартып, күйүүчү, майлоочу материалдар менен жер семирткичтерге чейин баалары кымбаттап жатканын эске алсак, жаңы эле жарыяланган шарттарда кумтөр боюнча макулдашууга жетишүүнү кечиктирбөө учурдун талабы жана кабыл алынган чечимдерге негиз болгондугуна ынанабыз. Мамлекет башчысы катары мен чечкиндүү жана кечиктирилгис кадамдардан баш тартпаймын. Элдин жоопкерчилигин мойнума алгандан кийин создуктурууга жол бере албаймын. Урматтуу кыргызстандыктар, эми кумтөр толугу менен менчигибизге өттү. Мындан 20 жыл мурда эле болчу окуя бүгүн гана жүзөгө ашты. Бул албетте кейиштүү жана өкүнүчтүү.
Бирок өткөн ишке өкүнбөйт демекчи, эл журтубузга жараткан Кудайым белек кылган байлыкты уурдагандар, тоногондор тууралуу сөз кылгым келбейт. Мен кыргыз саясатындагы басып өткөн жолумда Кумтөрдүн байлыгы жөнүндө такай айтып келдим. Ал үчүн санаалаштарым, үй-бүлөм менен бирге далай кыйынчылыктарды да башымдан өткөрдүм. Азыр жөнү жок эсептешип, кимдики туура же кимдики туура эмес деп акыйнек айтышып, күнөөлүүлөрдү издегенге убакыт жок. Мен калкымды алдыга карай сүрөп, илгери баштагым келет. Андыктан өткөнгө кылчактабастан алдыга карай чечкиндүү кадамдарды жасашыбыз керек. Мындай саясат өз мамлекеттүүлүгүнө ээ эркин элге жарашат деп эсептейм. Биздин тагдырыбыз өзүбүздүн колубузда. Кумтөр боюнча бүгүнкү чечим мамлекетибиздин өсүп өнүгүү жолундагы ири жетишкендиктердин башталышы гана. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, командама, сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн топко, ата мекендик жана эл аралык юристтерге жемибизди жедиртпей, сүйлөшүүлөрдү ийгиликтүү жүргүзүшкөн үчүн өзгөчө ыраазычылык билдиремин. Сиздер өлкөбүз үчүн эбегейсиз чоң кызмат кылдыңыздар. Алтын казуу ишин бир да мүнөткө үзгүлтүккө учуратпай, кенди иштетип кеткен Кумтөрдүн бүтүндөй эмгек жамааты дагы биздин жылуу сөздөрүбүзгө жана мактоого татыктуу. Сунуштаган чечимдерибизди колдоп, бекитип берген үчүн жогорку кеңештин депутаттарына дагы ыраазычылыкты билдиремин. Жана албетте, Кумтөрдү элибизге кайтарып берүү ишинде эркин айтарылбай, кыйла жылдар бою күрөшүп келген бардык жарандарга, бардык кыргызстандыктарга чын жүрөктөн алкыш айтамын. Бүгүн биздин жалпы жеңишибиз. Урматтуу кыргызстандыктар, бардыгыңыздарды башталган ыйык Орозо айы менен куттуктаймын. Ар бир үйдө ырыскы, береке кут жана бакты таалай ырооласын. Орозоңуздар кабыл болсун, жараткан Кыргызстаныбызды колдосун.